За годы независимости Кыргызская республика достигла значительных успехов. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 2 августта Европа коопсуздук жана кызматташтык уюмунун Бишкектеги программалык кеңсесинин башчысы Алексей Роговду кабыл алды. Мамлекет башчысы ушул жылдын 1-майында азыркы иш милдеттерин аткарууга киришкен Алексей Роговду 2 күнүн Бишкектеги программалык кеңсесинин башчысы болуп тайындалышы менен куттуктады. Ошону менен бирге ал Афганистандагы кырдаалга байланыштуу аскердик чөйрөдөгү кызматташууну улантуу ниетин белгиледи. Тараптар биргелешкен пландарды белгилеп, натыйжалуу кызматташууга даяр экендиктерин айтышты. Президент Кыргызстан ЭКОКу менен маселелерди кеңири чөйрөсүндө кызматташууга артыкчылыктуу маани берерин айтып, ар кыл долбоорлорду ишке ашырууга көрсөткөн көмөгү үчүн ыраазычылыгын айтты. Построены стабильно, будем, естественно, на основе взаимодействия с нашими уважаемыми кыргызстанскими партнерами. Акаев Бишкекке келип, учурда сурак берип жатат. УКМКнын билдирүүсү. Кыргызстандын биринчи президенти Аскар Акаев бүгүн Бишкекке алып келинди. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматынан билдиришти. Ушул жылдын 8-июлунда УКМКнын төрагасы Камшек Ташиев Кумтөр долбоорун ишке ашыруудагы коррупциялык фактылар боюнча изделип жаткандардын арасында Акаев дагы бар экенин айткан. Акаев Кумтөр келишиминдеги коррупциялык иштер боюнча ошол кездеги башка кызмат адамдары сыяктуу эле кылмыш жоопкерчилигине тартылган. Тагыраагы ал президент кездеги бул коррупцияга катыштыгы бар адамдардын аракеттерине юридикалык баа берилген деп айтылат билдирүүдө. Ошону менен бирге УКМКдан тарыхый адилеттүүлүктү орнотуу үчүн Акаевди Кыргызстанга алып келүү, кылмыш жоопкерчилигине тартуу иштери жүргүзүлгөнүн айтышты. Жыйынтыгында Акаев 2 августта Бишкекке алып келинип, ведомстволор аралык тергөө тобуна берилди деп айтылат УКМКнын билдирүүсүндө. Учурда Акаев УКМКнын имаратында экени айтылды. Булак Спутник KG. Сүйүнчү, кыргыз балбаны Акжол Махмудов Олимпиаданын финалына чыкты. Кыргызстандык грек-рим күрөшүнүн балбаны Акжол Махмудов Олимпиада 2020 мелдешинин финалына чыкты. Ал жарым финалда армениялык Карапет Чалянды артыкчылык менен утту. Беттеш 6-2 менен аяктады. Акжол биринчи эле бөлүктө тик туруп жасаган мыкты ыкмаларды колдонуп, жеңишти камсыздоого жетиштүү упай топтоп койду. Кыргызстандык спортчу чейрек финалда азербайжандык Рафик Гусейновду 9-1, ал эми баштапкы этапта тунистик Ламчет Мафини 11-0 эсебинде мөөнөтүнөн мурда жеңип алган. Эми ал финалда Олимпиада 2020 мелдешинин алтын байгеси үчүн венгриялык Томас Леринс менен таймашат. Финалдык беттештер эртең болот. Булак Спутник KG. Талайбек Сарыбашев Бишкек шаарынын мэринин милдетин аткаруучу болуп тайындалды. Буга чейин Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев Бишкек шаарына мэр болуп тайындалды. Бул туурасында бүгүн 2 августта президенттик аппараттын маалымат кызматынан билдиришти. Талайбек Сарыбашев мурда ээлеген кызматынан бошотулуп, Бишкек шаарынын жаңы мэри шайланганга чейин шаардын мэринин милдетин аткаруучу болуп тайындалды. Тийиштүү буйрукка министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов кол койду дешти мекеменин маалымат кызматынан. Буга чейин Талайбек Сарыбашев Бишкек шаарына келерин Супер KG порталына Ош шаарынын мэриясындагы өздүк булактар айтышкан. Булак Супер KG. Акылбек Жапаров тойканалар мамлекетке ар бир адамга 100 сомдон берсин. Экономика жана каржы министри Акылбек Жапаров 29 июлда акыл эстүү салыкты киргизүү укугун берүү өтүнүчү менен парламент депутаттарына кайрылды. Тойканалар күнүнө 500 000 сом табышат. Мамлекетке ар бир адамга 100 сомдон берилсин деп айтты министр. Булак Аргумент KG. Ош шаардык кеңештин төрагасы болуп Ата журт Кыргызстан партиясынан Салман Назылбеков шайланды. Бул тууралуу Турмуш басылмасынын аймактык кабарчысы билдирди.
Малым болгондой, шайлоого шаардык кеңештеги 45 депутаттын ичинен 44 депутат катышты. Алардын баары Салман Назылбековдун талапкерлигин бир добуштан колдошту. Ал аталган кызматка жалгыз талапкер болуп катталган. Назылбеков Ошто төрөлгөн. Кункошев атындагы мектепте билим алган. Андан кийин Оштогу техникалык университетинде инженердик, куруучулук боюнча адистикке ээ болгон. Кыргыз мамлекеттик университетинен юриспруденция боюнча билим алган. Баласы Жунус Назылбеков укук министрлигинин базасында Дархан гипс ишканасынын түзүүчүсү жана жетекчиси катары катталган. Ишкана имараттарды куруу менен алектенет. Жунус Назылбеков мындан тышкары Дархан пласт ишканасынын да түзүүчүсү жана жетекчиси катары катталган. Бул ишкана темир эшиктерди жана терезелерди жасоо менен алектенет. Ош шаардык кеңешине Ата журт Кыргызстан, Биздин Кыргызстан, Улуттар биримдиги, Бирбол партияларынан депутаттар өткөн. Шаардык кеңеште жалпы 45 мандат бар. Ата журт Кыргызстан 38,91%, Биздин Кыргызстан 32,41%, Улуттар биримдиги 15,51%, Бирбол 7,85%. Шаардык кеңештеги көпчүлүк коалицияга Ата журт Кыргызстан, Биздин Кыргызстан, Улуттар биримдиги партиялары кирди. Ал эми Бирбол партиясы оппозицияда калды. Бүгүн 2 август күнү Ош шаардык кеңешинин жаңы шайланган депутаттарына мандаттар тапшырылды. Булак турмуш кейжи. Кыргызстандык балбан кыз Мерим Жуманазарова Олимпиада 2020 мелдешинин коло байгеси үчүн таймашат. Анткени аны чейрек финалда уткан Blessing Абарудуду Нигерия монголиялык Бетсетсек Саранзот болду. 7-0 эсеби менен утуп финалга чыкты. Эми Мерим коло байге үчүн таймашууга мүмкүнчүлүк алды. 68 килограмм салмак даражасында күрөшкөн кыргызстандык спортчу азербайжандык Элис Маналова менен көңүл жубатуучу таймашка чыгат. Аны утса монголиялык Батсетсек Саранзолболт менен Олимпиада 2020 мелдешинин коло байгеси үчүн күрөшөт. Мерим чейрек финалда нигериялык Blessing Абарудуга 3-2 эсебинде жеңишти алдырган. Ал эми баштапкы этапта болгариялык Мими Николова Христова менен кескелип 7-5 эсебинде утуп алган болчу. Булак Спутник кейжи. Өлкөбүздүн намысын мыкты деңгээлде коргоп жатасыздар. Улукбек Марипов Олимпиадага катышып жаткан спортчуларга кайрылуу жасады. Улукбек Марипов Токио шаарындагы 32 жайкы Олимпиадалык оюндарына катышып жаткан Кыргыз өлкөсүнүн курама командасынын мүчөлөрүнө кайрылды. Бул тууралуу министрлер кабинетинин маалымат кызматынан билдиришти. Кымбаттуу спортчулар, бүтүн өлкө Олимпиада оюндарындагы сиздердин катышууңуздардагы оюндарды толкундануу менен кунт коюп көрүүдө. Олимпиадалык оюндарга катышуу бул ар бир спортчу үчүн чоң намыс, ошол эле учурда анын кесипкөйлүгүн жана сиңирген эмгегинин таанылышы. Биздин олимпиадалык курама командабыз машыктыруучу курам менен биргеликте сыймык таанууга татыктуу. Сиздер өлкөбүздүн намысын мыкты деңгээлде коргоп жатасыздар. Сиздер өжөрлүгүңүздөргө, эмгекчилдигиңиздерге жана тайманбас духуңарга жараша олимпиадалык деңгээлге татыктуу экендигиңиздерди далилдей алдыңыздар. Сиздердин ар бириңиздер күжүрмөн жоокерсиздер. Биз сиздерге ишенип, ар бир жыйынтыкка кубанып турабыз. Биз үчүн жеңүүчү жана баатырсыздар. Биз сиздердин жеңишке ишенебиз. Жана бул таймаштарда Кыргыз Республикасынын желеги дагы да желбирейт деп үмүттөнөбүз деп айтылат кайрылууда.